кыргыз улуттук драма театрынын алдында вице-премьер-министр Темир Жумакадыров менен коштошуу зыйнаты болуп өттү. Маркум менен коштошуу зыйнатына президент Алмазбек Атамбаев баш болгон. Өлкөнүн баардык жетекчилери келишкен. Темир Жумакадыров келечекте Кыргызстанды башкара турган жигиттердин бири болчу деп көзүнө жаш алды мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев. Биз бүгүн кыргыз эли бүгүн, көп улуттук кыргыз эли бүгүн өзүнүн бир жылдыздай бир уулу менен коштошуп атат. Темир келечекте Кыргызстанды башкара турган жигиттердин бири болчу. Мен мына өкмөткө жөнөтүп атканда ачык эле айткам, Темир, сен өкмөттүн да иши көргүн. Келечекте өкмөттү башкара турган, президент боло турган жигиттин бири сенсиң. Система түзүүгө, күч органдарын реформалоодо, армияны реформалоодо, мамлекеттин коопсуздугун чындоодо мага оң колуп берген Темир балам. Келип сүйүнүчүн кайгысын да айтчу мага. Кыргызстанда таза коом болсун, таза мамлекет болсун, таза шайла болсун деп бүт өмүрүн эл үчүн берди. Премьер-министр Сапар Исаков маркум кесиптеши Темир Жумакадыровду эскерип, анын өмүр таржымалына, эмгек жолуна жана мамлекеттик кызматка өтөгөн ак эмгеги үчүн алган сыйлыктарына токтолду. Биз заманыбыздын чыгаан уулун, жаркын инсан, таланттуу мамлекеттик ишмер жана Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Темир Курмангазиевич Жумакадыровду акыркы сапарга узатуу митингине чогултурабыз. Темир Жумакадыров 1979 жылдын 4 августунда Ысык Көл областынын Балыкчы шаарында туулган. Темир Жумакадыров мамлекеттик кызматка өтөгөн ак эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын даңк медалы менен сыйланган жана мамлекеттик кызматынын 3-чү класстагы кеңешчиси класстык чини алган жана башка сыйлыктар менен сыйланган. Саясатчылар, коомдук ишмерлер жана жарандык активисттер Темир Жумакадыров 2017 жылдагы президенттик шайлоону даярдоо жана өткөрүү боюнча өкмөттүн штабынын жетекчиси катары баардыгы менен тыгыз иштешип келгендигин айтышты. Дүйшөнбек Зилалиев маркум Темир Жумакадыров менен 10 жылдан бери иштешип келе жатканын айтып, бул жоготуу өкмөттүн гана эмес, бүткүл кыргыз элинин жоготуусу деди. За последние 40 дней просто все вот здесь стали уже как родные братья. Биз акыркы 40 күндөн бери бири бирибиз менен бир туугандай эле болуп калганбыз. Биз бири бирибизге дайым жардам берип, колдоо көрсөтүп келгенбиз. Биз муну эч качан унутпайбыз. Ошондой эле Темикенин жакындарына көңүл айтам. Бул аябай чоң кайгы. Бирок биз дайыма сиздер мененбиз. Разумеется, это огромное горе. Огромное горе. Но мы с вами. Эскерте кетсек, 7 октябрь таңкы саат 7:30 Бишкек Чалдыбар жолунун 36 чакырымында Москва районунун Садовая айылында вице-премьер-министр Темир Жумакадыров менен кошо 30 жаштагы жардамчысы Нурлан Жамгырчиев жана 33 жаштагы айдоочусу Нурбек Муканов келе жатканына оор жүк ташуучу чоңуна менен кагылышкан. Бул жол кырсыгы үчөөнүн тең өмүрүн алып кеткен. Маалыматка ылайык, Темир Жумакадыров Талас облусундагы шайлоо түйүндөрүнүн даярдыгын текшерүү үчүн бараткан. Темир Жумакадыров 38 жашында көз жумду. Анын сөөгү Аларча мамлекеттик көрүстөнүнө коюлду. Маркумдун артында 3 кызы калган. Next TV каналынын эмгек жааматы маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат жана кайгысын тең бөлүшөт.
Рыскүл Жайлобай кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн. Түбөлүктү жайын жаннаттан кылгын, топурагын торко, кабырын кең, нурлуу кылгын. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар бирахматика я архамар рахимин.